борбордук шайлоо комиссиясы электрондук ресурсту ишке киргизди демек мындан кийин өлкөнүн ар бир жараны борбордук шайлоо комиссиясынын расмий сайтынан шайлоолорго канча партия ат салыша турганын партиянын тизмеси андагы талапкерлер тууралуу маалыматтарды жана партиянын программасы шайлоого жумшалган каражаттар менен тааныша борбордук шайлоо комиссиясы бұл жаңы маалыматтык электрондук ресурска қамтылған маалыматтарды шайлоолор тууралуу мыйзамдарга келген өзгөртүү толуктоолорго ылайык іштеп шықты мындай жол жоболор шайлоолорго катыша турган партиялардын жоопкерчилигин күчөтөт кененирээк кабарчыбыз нургүл жумабекова баяндайды. 3 дабл чекит шайлоо чекит gov чекит комиссиясынын расмий сайты сайттын оң тарабынын екінші бөлүгүндө талапкерлер жана партиялар деген бөлүкгө кирүү менен жан... маалыматтык ресурс ачылат анда партиялардын үгүт иштери жана талапкерлер тууралуу маалыматтар қамтылған. ошондуктан бул жерден жарандар шайлоого байланыштуу бардык маалыматтарды таба алышат политпартиялар боюнча бөлүк бар ушул жерде катышкан партиялардын баардыгы болот ушул партиянын тизмесинен дагы калган партияны тандайсыздар и ошол партия кайсыл шаардык кеңештердеи жергиликтүү кеңештерде же жогорку кеңеште катышкандар болсо бул жерде тизмеде болот жарандар малматтық ресурстың жардамы менен партиялар алардың қатталған уақытсы, жетекчілері, партия мүчөлөрү шайлоға қатша тұрған талапкерлер туралы малматтар менен таанышса болот Ошон менен бірге саяси партияның платформасы шайлоого жумшалган қаржаттар тууралуу білгісі келсе шайлоо фонду партияның байланыш телефондыр менен даректері, ең білгісі және башка маалыматтар камтылган Талапкерлердің тизмеси партиялардың программалары бул азыр ошол эң жакшы нерсе партияларга да инструмент түзүлүп берилди өзүнүн программасын ушул жерде биздин порталда жайгаштырса ә, шайлоочулар ал менен таанышканга мүмкүнчүлүгү бар избирательный фонддор боюнча маалыматты биз сайтка эле койчук азыр бұл бул ресурстун бул система ошон ә, системанын өзүндө ә, ә, ар дайым жайгаштырылат и шайлоо бүткөндөн кийин дагы бул жаңылыктардай болуп арткы эски архив баракчаларга өтпөй ушул жерде эле турат борбордук шайлоо комиссиясы жаңы маалыматтык ресурсту киргизүү жарандарды партиялар жана талапкерлер тууралуу жеткиликтүү кабардар кылууда себеби техникалык мындай мүмкүнчүлүктөр шайлоого аттанган саясий партиялардын жоопкерчилигин жогорулатат кошумчалай кетсек бұл жаңы маалыматтык электрондық ресурс шайлоолор тууралуу мыйзамдарга кирген өзгөртүү толуктоолорго ылайык иштелип чыкты аткарылбай турган эле бир сөздөрдү берип мындай шайлоочуларды башын айлантып аткан убакыт болгон ошон үчүн азыр шайлоочулар менен ушул талапкерлердин саясий партиялардын жоопкерчилигин жогорулатуу максатында ушундай программаларды расмий сайтка жана саясий партиянын өзүнүн сайтына жайгаштыруу бул мыйзамда белгиленген ченем он экинчи апрелде өлкөнүн беш шаарында ошондой эле жыйырма беш айылдык кеңештерде жергиликтүү шайлоолор өтөт жергиликтүү кеңештер менен бирге быйыл өлкөдө Парламенттік шайлоо менен бишкек шардық кеңешине шайлоолор өтмөкчү мындан улам жарандар маалыматтык ресурсту колдонсо болот дейт бшк мүчөлөрү нургул жумабекова руслан сабатаров Алатоо 24.